Таластык мушкерлерге 70 000 сомдон берилди. Альянс Алтын компаниясы 2024-жыл ичинде дүйнөлүк мелдеште ийгилик жараткан таластык мушкерлерге жана алардын машыктыруучуларына акчалай сыйлык тапшырды. Черногорияда өткөн дүйнө чемпионатында коло медаль уткан мушкер Тыныстан Албаевке жана Эмир Турарбековго 70 000 сомдук акчалай сертификаттар берилди. Ошондой эле машыктыруучуларына 30 000 сомдон тапшырылды. Албаев Тыныстан, бул эки жолу Кыргыз Республикасынын чемпиону. Андан тышкары жакшы баягы ийгиликтерге дагы жетти. Бул жигитибизге дагы буга чейин дагы Альянс Алтын фонд тарабынан дагы жол кире маселелер каралган. Буюрса, келечекте ушу Талас облусун, анын ичинен Кыргыз Республикасындагы бир атын чыгарып, желегин көтөрө турган жигиттер да. Ошого мынакей Тыныстанга Алыбаев 70 000. Ошондой эле бул жерде дагы ушу ошо жигитти ушундай даражага жеткирген, ийгилигине кошо күйүп, жакшы салым кошкон тренери бокстун Чаткалбеков Алишер Талантбековичке, сизге дагы ийгиликтер болсун, дагы мындан дагы жакшы мыкты чемпиондор чыгара бергиле буюрса. Кыргыз Республикасынын чемпионатында экинчи орун алган Турарбек Эмир Нургазиевич, ошо 70 000 сом. Андан тышкары бул баягы агайлары өзгөчө бир каралбай калып атат, баягы окуучулар эме депчи. Ошолорго, ушул окуучуларды ийгиликке жеткирген, ушу Талас облусунун, жалпы эле кыргыз мамлекетинин жакшы бир атын чыгарган, ушу салым кошкон мына Тыныбек деген агайыбыз, эме бокстун, мынакей сизге 30 000 сом. Ушу биринчиден Альянс Алтынга терең ыраазычылык билдиргим келет. Ушул убакка чейин колдоп келген, андан ары Кудай буюрса кандайдыр бир ийгиликтер болбосун, ошолорго колдоо көрсөтүп ишенебиз. Баягы жалгыз аттан чаң чыкпайт дейт эми. Ушул Альянс Алтынга терең ыраазычылык, ушинтип балдарыбызды эч качан унутпайт, көңүл бурат, баягы агайлар да биргеликте. Чоң рахмат ушу жалпы жааматына, жекече, анын ичинде Болот байке, Адилет байкелердин баарына терең ыраазычылык билдиргим келет. Альянс Алтын фондунан мен ученикиме 70 000 берилди, мага 30 000 берилди. Терең ыраазычылык билдиребиз. Колдоп аткан силерге дагы чоң рахмат, Алтын Альянска. Мындай колдоочулар көбөйө берсин, мурдараак азыраак болчу мындай колдоочулар. Мына эми силер биринчи баштап, жол баштап колдоочуларды, балдардын духун көтөрүп, мындай немесин көтөрүп берип атсыңар, силерге аябай чоң рахмат. Ишиңерге иш улансын, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушундай жакшы жөрөлгөдөн кайтпагыла. Буга чейин Альянс Алтын компаниясы Париж Олимпиадасында ийгилик жараткан таластык балбандарга да колдоо көрсөтүп куттуктаган. Компаниянын жетекчилиги спорттун бардык түрүн карап, Талас областындагы спортчуларды шыктандырууга аракет кылууда.